Ассалому алейкум, достор! Бүгүн сиздер менен Табодогу магазиндерди анализдөөнү үйрөнөбүз. Ал үчүн Табого кирип, ушундай бир товарга киребиз. Киргенде бир аз ылдый түшкөндө, мынакей, моундай магазиндин эмеси чыгат, рейтинги чыгат. Бул магазинде, мисалы, бир корона бар экен, сары корона. Бул эмнени түшүндүрөт? Бул сары коронаны алгандар абдан көп товар сатканды билдирет жана ишеничтүү магазиндерден болуп саналат. Дагы карай турчу жерибиз бул жер төрттөн өйдө болгону жакшы. Магазиндердин рейтинги ошондо ишеничтүү, жакшы магазин болуп саналат. Эки, ушундай, бир, ушундай болсо, лучше ал магазиндерден заказ кылбай эле койгонуңуздар оң. Мына, коронанын рейтингдерин сүрөтүн мен сиздерге жиберип коем. Бир корона алса, канча товар саткан болот, звездочка алса, канча товар саткан болот, ошолордун сүрөтүн жиберип коем сиздерге. Ошодон карап да магазиндерди тандасаңыздар болот. Эми бул жерге келсек, бул жерде «Войдите в магазин, прогуляйтесь» дейт. Бул жака кирип, магазиндин баардык товарларын көрсөк болот. Эми бул жер, бул үчөө эмнени түшүндүрөт? Бул жерде описание. Описание деген бул чындыкка дал келүүчү, мындайча айтканда, бул жакта ошо чындыкка дал келүүчү эмелерге балл берилген экен. Андан кийинкиси сервис. Бул жерде ошол магазиндин тейлөөсүнө баа берилген. Бул жерде болсо качествосуна, логистика, логический дейт. Бул жерде качествосуна баа берилген. Мына ушинтип эмеге магазиндин рейтингдерин көрүп, билип алсак болот. Ушул переводчик менен ар жерин мынтип эме кылып, которуп, окуп, кыдырып жүрө берсеңиздер болот магазиндердин ичинде. Мынакей, магазиндин ичине кирсек, магазинге ушинтип киргенден кийин, ушул магазинди биз жоготуп албаш үчүн, мына бул жерде плюс турат, ушуну басып каттап алабыз. Каттап алган соң, бизге кийин бул магазин өзүнүн жаңы чыккан товарларын, акцияларын биздин лентага чыгарып берип, көргөзүп турат. Мынакей, мына жерде дагы эмелерди берди, список продажа дейт. Бул жерде сүрөт көрсөңүздөр болот. Бул жерде эң көп сатылган товарларын чыгарып, сатып алууга даяр тургандарын чыгарып коюптур. Ушундай кылып которуп, өзүңүздөр бар жогун окуп, көрүп, билип алсаңыздар болот.